Саламатсыздарбы достор, мына биз болсо жолдон келе жатып, мына көлдү көздөй бараттык эле. Бишкек Торгат жолунда 130 чакырымында мына медициналык тез жардам точкасы пункту жайгашкан. Бул жерде болсо мына жол кырсыгынан жаракат алган ошол жарандарга жардам берүү үчүн курулган. Ичин жакшылап көрөлү, ичинде кандай ушул шарттарда ким кантип иштейт экен. Бұл жерде ушул боом пункт ачылгандан бери иштей берди. 2014 жылы 16 июнда келгенбиз. 16 июнда бул здание жаңы бүтүп, ошондо мен келип бир жума ошол жерден аягына чейин бүтүрттүм да. Краска директордун указаниясы менен ошондо бир жума ошол жерде жатып, ошону бүтүртүп, ошол жерде киргенбиз. Ошондон бери ошол жерде иштейбиз. Кандай жерде жайгашкан? Бул жер Боң Капчыгайдын ичинде 130 километр деп коебуз. 130 километр. Биз негизги кемин системаны башлайбыз. Биздин директорубуз Курманалиева. Ошол обеспечение дары бар, бензин бар ошол биздин системанын артынан. Кудайга шүгүр, дары-дармегибиздин баарынан берде списокто турат. Дары-дармектин баары жетиштүү, бензинибиз да жетиштүү. Кандай график менен иштейсиз? Канча убакыт? Биз жолдун алыстыгына байланыштуу 2 суткадан иштейбиз да 4 бригада иштейбиз. Бул жерде заведующийбиз Абдуллаева Назира деген бар, старшийбиз Идинова Эльмира, анан мен дежурный фельдшер. Азыр үшөөбүз иштеп атабыз. Кандай учурлар болот бул жакта ошол? Кандай учурлар? Бул жерде основном ДТПга чыгабыз. ДТП. Основном жол биздики ушул жол Капчыгайдын ичи полностью тоонун ичинин баарын биз карайбыз да. Каяктан өйдө жактан дагы вызов болсо, каяктан вызов келсе ошол жака кете беребиз. Биягын балыкчыга жеткиребиз, биякта кеминге түшөбүз. Жолдарды. Мындай колустан келген жардамды ошол жерден берип, ошол жерден деле жөнөтүп койгон учурлар да болот. Ушул жай кезинде жол кырсыгы өтө көп болот да, ушул жылы канча? Быйыл Кудайга шүгүр, быйыл ДТП аз болду. Көп былтыркыга караганда эле көп аз болду. Анткени мен ойлойм ушул кургакчылык болуп, күн жаабай погоданын эмесине карата машина көп болду, движение көп болду, но ДТП азыраак да, жылда караганда. Мисалы мурдагы жылга караганда, азыраак да ошого караганда. Но бирок основном жүрөк оорулуу менен, аллергия менен көп келишет бизге. Давление основной. Жанагы оор кырдаал мындай оор мындай ЧС деле болгон жок быйыл. Болгон жок. Болгон жок ЧС деле атсалып. Былтыр таш кулап эметкен ушул 170 километр кызыл көпүрдүн ары ошо таш кулап жол тосулуп жабылган, быйыл андай кырдаал болгон жок. Бул жерде кандай ошол көлөмдө медициналык жардамды көрсөтө аласыз? Биз биринчи жардам кандай болбосун биринчи жардам көрсөтөбүз да. Жүрөк ооруга дагы, травмага дагы, бронхиальный астма болуп келет. Бизге көп жактан жардамды көп жактан алабыз. Рахмат, азыр.